Акыркы убактарда шаар башчылары, район башчылары, облус башчылары бүт эле баскан турганын, отурган турганын баардыгын ушул телефонго тартып, өзүн тарттырып, жарашабы, жарашпайбы, ыгы барбы, ыгы жокпу, баардыгы эле көчөгө чыгып алды да. Аны алардын милдети унчукпай ошол жерде ишин, жүктөлгөн ишти жасаса, эл баалайт. Аны сөзсүз эле пиар кылыштын кереги жок. Баардыгы эле ушул Ош шаарынын мэрин туурап, көчөгө чыгып кетишти да. Эми Ош шаарынын мэри, анын өзүнүн стили, методу экен, ага жарашып атат, ал кылып атат. Бирок башкаларга жарашпагандан кийин эмне кылат дейм да, жөн эле маскара болупчу. Ошон үчүн жөн эле өзүнүн аткаруу бийлигиндеги ишин аткарсын шаар башчылары, акимдер, губернаторлор. Токтотпойсуңарбы, жөн эле бир эки мусорду, бир таштандыны чыгарып атканды деле көрсөтүп, кыргыз элине жарыя кылып. Ал түздөн түз сиздердин эмгек кыла турган ишиңер, эл баалайт силерди. Андыктан ушул телефон көтөрүп алып, ар бириңер бирден блогер, экиден блогер жалдап алганды токтоткула дагы, өзүңөрдүн ишиңерди кылгыла. Туурабы, урматтуу депутаттар? Бул тескерисинче азыр элдин кыжырын кайнатып атат баардыгы. Ошон үчүн, урматтуу министр, сиз дагы телефонго тартыра бербей, кабинетте отуруп жөн эле иштегиле.